Швицтерден барбы, иним деген бир туугандарга, мына, көрүңүздөр, достор, мал Деген ошо көрөрмандар. тукумдукка, малдыкка Алса, э? жакшы да. Мына, малдыкы издеген бир туугандар болсо, көрүңүздөр, э. Торпокту да жакшы берет. Түз экен, э. Негизи. Негизи, э, мына, туугандар, караңыздар, азыр саан дедиң, э? Мына, аралыктарын карасаңыздарчы, туугандар, мынакей, ох. Желиндери да жумшак, мына. Эхе, мына. Ушу уйлар сатылат. Мына, туугандар, көрүңүздөр, порода. Баш музоолуу уй, үч баш саан бооз. Мына, уктуңуздар, э, үчөө музоолуу экен. Ушу музоолуулардан баштасак, ох, могу музоону карасаңыздар, эркек экен, э? Бул кандай порода? Биринчи туутпу? Американка. Американка экен, достор. Ал да бүт маалыматты чекеден берет, мынакей. Андан кийин ушудан баштайлы, э? Швиц. Швиц, мына, музоосу ургач экен, э? Музоосу ургач. Тишин дагы ачып көргөзөлү, туугандар, мына, көрүңүздөр, тишинен дагы билсеңиздер болот жашын, э? Болду, чыгыштарын караңыздар, чыгышын, ох, ыз ыз ыз. Мына, туугандар, төртөөнү тең иштейт экен, э, төртөө тең чыгат экен. Выз вызылдайт. Мынакей, туугандар, караңыздар, э, ушундай уйларды издеген бир туугандар болсо, көрүңүздөр. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 26-июнь 2025-жыл. Ушул экранда турган саан жана бооз уйлар сатылат. Бул уйлардын адреси: Чүй облусу, Москва району, Беловодскийден. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Иштериң жакшыбы, иним? Жакшы, Аллага шүгүр. Ден соолуктарың? Келиңиз. Ушу уйлар сатылат. Мына, туугандар, көрүңүздөр, порода. Үч баш музоолуу уй, үч баш саан бооз. Мына, уктуңуздар, э, үчөө музоолуу экен. Ушу музоолуулардан баштасак, ох, могу музоону карасаңыздар, эркек экен, э? Бул кандай порода? Биринчи туутпу? Американка. Американка экен, достор. Ал да бүт маалыматты чекеден берет, мынакей. Андан кийин ушудан баштайлы, э? Швиц. Швиц, мына, музоосу ургач экен, э? Музоосу ургач. Швиц канчанчысын Бир жума тууду? болду тууган, үчүнчү туут. Үчүнчү туут, бир жума болуптур тууганына. Мына, достор, шашпай айландырып, мына, көргөзүп да берели. Тишин дагыбы? Тишин дагы ачып көргөзөлү, туугандар, мына, көрүңүздөр, тишинен дагы билсеңиздер болот жашын, э? Болду, тиши балта экен, э, чоң чоң. Кана, желинин көрүңүздөр, саап көрчү, чыгыштарын караңыздар, чыгышын, ох, ыз ыз ыз. Мына, туугандар, төртөөнү тең иштейт экен, э, төртөө тең чыгат экен. Выз вызылдайт. Мынакей, туугандар, караңыздар, э, ушундай уйларды издеген бир туугандар болсо, көрүңүздөр. Канча литр сүт берет эми бул, мына? Тууганына бир жума болду. Азыр 15-16 берип атат данный момент, а так 20 литрден нары берген да. 20 литрден нары берген, э? Жем чөп берсе, берет. Желиндери жумшак экен, э, мына. Желиндери вызылдайт. Караңыздар, дагы бир саап кой. Мынакей, достор, болду, жумшак экен, музоосу ургач, э? Музоосу ургач. Мына, караңыздар, туугандар, артынан дагы шашпай көргөзүп берели. Уй жакшы экен бирок, мына, караңыздар, баасын айт эми. Баасы Баасын. боло турган жери 185 000. 185 000, э, 185 000. Мынакей, музоолуу, сүттүү, мына, караңыздар, артынан дагы көрүңүздөрчү. Доставкалары болот, э? Доставкасын Жети областка чейин. беребиз. Буюрса, э? Буюрса. Мынакей, туугандар, андан кийин бул американка дедиңби? Американка. Мына, американка экен ушул, биринчи туут, туугандар, караңыздар, мына, музоосу эркек, опа. Төрт тиш бул. Төрт тиш экен, биринчи туут, музоосу эркек, музоосу чоңоюп калыптыр, э? Музоосу жакшы. Мынакей, эркек музоосу менен, мына, желиндерин караңыздар, туугандар. Бул саганга дагы жоош, мынакей. Төртөөнөн тең чыгабы? Зыпылдайт желиндери дагы. Чыгат экен, э? Жумшак. Достор, жумшак экен. Мына, туугандар, караңыздар, американка, биринчи туут, баасы? Баасы 170 000. 170 000 сом. Мына, кепшеп турат го бул. Артынан да көргөзөлү желиндерин. Мына, достор, сүтү канча бар бир суткада? Сүт азыр 17-18 литр сүтү бар. 17-18 литр сүтү бар, э? Болду, мынакей, караңыздар, баасын уктуңуздар. Чалып, номерлерин коебуз, байланышып, кааласаңыздар, музоолууну алсаңыздар болот. Мына, келишкен уйлар, ушул жигит ар дайым чыгарып келет, кызмат кылып. Бооз дагы бар алдыда. Андан кийин бул, э, бул кандай порода? Ала Тоо швиц. Ала Тоо швиц аргын, музоосу менен. Ургачы. Ургачы музоосу экен, э, чоңоюп калыптыр, туугандар. Кана, тишин ачып койчу. Бүгүн ар бир уйдун тишин ачып көргөзөбүз, достор. Кана, кана, оппа, оппа. Тиштери бирок, үчүнчү туут. Үчүнчү туут экен, э? Мына, туугандар, тиштеринен да жашын билсе болот. Саап дагы көргөзүп беребиз. Чыгып атат, төртөөнөн тең чыгат экен, э? Мынакей, туугандар, убал болуп калбасын. Мынакей, сүт каналдарын көрүңүздөр. Мына, арт жагынан караңыздар, туугандар. Мына, желинди, музоолуу. Канча литр берет эми бул? Мунун азыркы Азыркы убакта 15 литр сүтү бар. 15 литр сүтү бар, э. Мына, көрүңүздөр, ден соолуктары жакшы уйлардын, баары. Ден соолугу жакшы, ичип жеши жакшы. Жеши жакшы, мына. Баарына жооп беребиз. Мына, туугандар, караңыздар, доставкалары болот, номерлерине байланышсаңыздар. Уй. Мына, жаш уйлар экен, э. Кайра. А, кайра бооз, э. Кайра бооз. А, мына, ошону айтайын деп аткам да. Жана биринчи уйдучу качан качат деп, ошондо музоо ушундай болуп калганда качат экен да, э. Күүгө келген. Күүгө келгенде, э. Дагы бооз экен, туугандар. Мына, баасын айтып кой, баасын. Баасы берер жерим 165 000. 165 000 берер жер экен, туугандар. Мына, караңыздар, музоосу ургач, уйдун тишин дагы ачып көрдүк. Үчүнчү тууш экен, э, бул, э. Үчүнчү туут, Ала Тоо. Үчүнчү Швиц. туут. Аргындашкан да. Ала Тоо швиц аргын экен, туугандар. Караңыздар, айландырып, шашпай көргөзүп берели сиздер үчүн. Мына, көрүңүздөр. Анан жакын жерде болсоңуздар же келип көрүп алам деген бир туугандар болсо, мына, Чүй облусу, Москва району, Беловодскийде, келе бересиздер. Чалып алам деген бир туугандар чалыңыздар. Андан кийин бул, э, туугандар, караңыздар, бул жагы үч баш. Ох, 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 бул уйга дагы келебиз, э, туугандар. Өтө чоң уй экен. Мынакей, бул канчанчысына бооз эми ошондо? Азыр үчүнчүсүн туйт, буюрса. Үчүнчүсүн туйт, э. Үчүнчү туут. Үчүнчү туут. Мына, караңыздар, достор, тишин дагы ачып көргөзүп коелу, кана. Мынакей тиштери. Мына, тиштери, э, болду. Мына, тишинен да жашын билсеңиздер болот. Канча ай бооз ошондо бул? 3 айдан ашык бооз. 3 айдан ашык бооз. Азыр саанбы бул? Саан бооз да бул. Саан Азыр. бооз, э. Саганга жоош, туугандар. Мына, көрүңүздөр, төртөөнөн тең чыгат экен, э. Болду, болду, соо убал болуп каласың. Мына, достор, ошондо канча ай бооз дедиң? 3 айдан ашык. 3 айдан ашык бооз. Мына, желиндерин көрүңүздөр. Азыр 10 литр сүтү бар. 10 литр сүтү бар, э. 130 000гө берем. Ушуну, мына. Боло турган жери. Боло турган жери 130 000 сомго беремин дейт. Мына, бооз. Жакшы ой, брат. Тишин ачтык, туугандар, караңыздар, жаштарын билсеңиздер болот, туугандар. Бул ошондо кандай порода болуп калат? Билем, аргындашкан да, чүйдүн уйлары да. Чүйдүн уйлары, э, аргындашкан чүйдүн уйлары. Баардыгы эле чүйдүкү дейм булар, туурабы? Чүйдүкү. Мына, туугандар, местный, чүйдүкү, мына, көрүнүп турат, мынакей. Андан кийин бул, туугандар, андан кийин ушул, мына, көрүңүздөр. Охо, мына уй баягы мага да личкага чыгып, жакшы уйлардан таап берчи деп жаткан бир туугандар, көрүңүздөр. Мына, швиц Ала Тоо уйлардан тапчы деген. Ох, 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 мына, желинди караңыздар, эй, запаскасын. Бооз, а, бул жакын. 8 ай бооз. 8 ай бооз экен. Мына, чоңдугун көрүңүздөр, туугандар, караңыздар. Мынакей, ушундай уй издеген бир туугандар бар беле, чалып байланышып, мына, сиздерге оңой. Киндиктерин Каналдарын караңыздар. көрсөтүп коюңуз. Сүт каналдарын көрсөтүп коюңуз. Желиндери дагы жумшак. Мынакей, достор, караңыздар, мүйүзү дагы келишкен уй экен, э, достор, туугандар, караңыздар, достор. Мынакей, тишин дагы ачып көргөздүк, мына. Үчүнчүсүн Болду. туйт, буюрса, бул. Үчүнчүсүнө, мына, үчүнчүсүн туйт экен, достор. Жаш уй экен. Мына, 8 ай бооз. Турушун караңыздар, турушун, картинка экен го, картинка, э. Машалла, кимде ким алган болсо ушул уйду, ушул уйлардын баарын буйруп, насип кылсын демекчибиз. Азыр өтөбүз буга дагы. Ох, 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 алдыда эң кызыктуу мына ушул видеодо болот. Мунун баасын айт эми. Мунун баасы 185 000гө беребиз. 185 000ге. Мына, уйдун көрүнүшүн караңыздар, эй, көздөрүн караңыздар, туугандар. Мына, 185 000. 25ке чейин берген уй да бул. А, сүт, э. Мына, молочный направление, 20дан, 20 канчага чейин? 25ке чейин. 25ке чейин берген уй экен, туугандар. Мына, 8 ай бооз, караңыздар турушун, э, достор. Мына, доставкалары болот сөзсүз түрдө. Мынакей, уйларды чекеден көргөзүп бердик, туугандар, тиштерин ачтык. Чалсаңыздар. Мына, туугандар, уктуңуздар, э, бааларын. Мынакей, уйдун турушун көрүңүздөр. Мына, чүйдүн чоң чоң уйлары экен да, туугандар. Эң кызыктуу мына ушул. Ох, ох, көз тийбесин, көз тийбесин деп коюлчу, туугандар, караңыздар, э, мына. Таза Уй. Швиц. Таза швиц. Айта бер. Таза швиц, азыр 3 ай бооз. Данный момент 15 литр сүтү бар. 15 литр. Мен Саар кеч суткасына. Суткасына 15 литр берет, э. Азыр 15 Мына. литр. Караңыздар, э. 3 айдан ашык бооз. 3 айдан ашык бооз экен дагы. Породасын айтып койгон. Породасы швиц. Швиц. Мынакей, таза швицтерден барбы, иним деген бир туугандарга, мына, көрүңүздөр, достор, мал Кимде ким ошо көрөрмандар тукумдука, малдыка алса, э. жакшы да. Мына, малдыкы издеген бир туугандар болсо, көрүңүздөр, э. Торпокту да жакшы берет. Түз экен, э. Негизи. Негизи, э. Мына, туугандар, караңыздар, азыр саан дедиң, э. Мына, аралыктарын карасаңыздарчы, туугандар, мынакей. Ох, ох, Желиндери да жумшак, мына. Эхе, мына сүттүн көрдүңүздөрбү чыгышыны, коюу экен. Мына сүт каналдарын көрүңүздөр, достор, киндиктерин көрүңүздөр. Бул киндиктүү уй экен, э. Мынакей, швиц таза, туугандар. Чоңдугун айтыңыздар, э. Жаңы тууганда бул 25тен ары берген да. Жаңы тууганда, э, жаңы тууганда 25 литрден өйдө берген экен. Мына артында эки келин да бар экен, э, достор. Мына чоңдугун караңыздар, э. Букадан чоң го, э. Бул баасын айтайын, бул ээси күтүп атат, буюрса. Баасын айтыңдар жакын кылып. Жакын 260 000. Жакын, э. Мына 260 000 сом. Бирок уй ошончолук баасына татыктуу уй экен да, туугандар. Карасаңыздар, мына алды менен аркасы бирдей экен, э, достор. Мына өзүңүздөр да көрүп атасыздар, караңыздар. Кийин тишин ачып кой. Кимде ким алган болсо, ошо буйруп, насип кылсын демекчибиз, туугандар. Мына, ох, тишин көрүңүздөр, мына. О, болду. Тиш бирок чоң. Жаман чоң экен тиштери, э, достор. Мына ушундай болду, бааларын айттык чекеден. Мына ушул уйду кимде ким алган болсо, чалыңыздар алам десеңиздер, туугандар. Мына катарынан турат. Мына чүйдүн чоң швиц. Ушундай уйларды издеген бир туугандар негизи көп, жакшы уйлардан тапсаң, айтып кой дегендер да бар. Мына ушул адрес боюнча келип алсаңыздар болот, достор. Соодаңа береке берсин эми, э. Рахмат, рахмат. Алган адамдарга буйруп, насип кылсын. Буюрса, ал жагын сүйлөшүп, келишип, жакшы бир доставкаларын кылып бересиң, э, буюрса, э. Мынакей, ар бир адам алган болсо, ушу уйлар буйруп, насип кылсын демекчибиз, адалатторун берсин демекчибиз, достор. Музоолуу уйлар болду. Ушу менен видеону аяктайбыз. Чарбаңыздарга береке берсин. Мына желинди көрдүңүздөрбү, достор? Охо, мына, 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 музоосу менен ушундай уйлар сатылат. Чамдаңыздар, туугандар, мына.